Aksu rayonunun Жергез айылындагы бул мектеп 150 окуучуга ылайыкталып жаңы салынды. Эки кабаттан турган имаратта бардык заманбап шарттар каралган. Айта кетсек, ашкана, жуунуучу жай, ошондой эле буга чейин зарыл болгон спорт залы да бар. Класстык бөлмөлөр жаңы эмеректер менен толукталып, интерактивдүү доскалар, көрсөтмө куралдардын баары долбоор менен ишке ашты. Класс кабинеттер жетишпейт, ашкана жоктугунан Rayonun içindeki bizim mektebiyle baldarga sık tamak bir albay gelgenbiz. Emine bu can mektepin özgöçölügü, daktuvi zalıız bar, kabinetler buyursa, jasal vatat, jetiştü, azırkı zamandın talabına layık, bardık jağınan jopperge mektep salındı. Kuruluş değerlik 98% ayaktap, uçurda sırtkı cumuştara atkarılıp çatat. Alımı eski mektep 1970 yılı kurulup paydalanuğa jaraksız dep taolgan. 300'den aşuğunu okuçunu batırıp, 2 nömet menen bilim berilip kelse, eğimi bul göy-göy artta kaldı. Jalan sapattu materyallar menen jazaldı. Smetası 71 milyon som tüzdü. Bugün künü azı sırtkı cumuştarda burs çatkaların ayakta batalısı koyup, latoktorun ayakta batalısı koyup, Bunu o жердеги площадкабыздагы волейбольный площадкабыз калды. Aksu rayonu boyunca jalpı 5 mektep, 2 balabakça, ошондой эле балдар музыкалык мектебинин курулушу жүрүп жатат. Мындан тышкары 3 таза суу системасын куруу боюнча иштер аткарылууда. Райондо 2 балабакчанын курулушу башталды. Жаңы 100 орунду балабакча 2. Алар Курбай айылында жана Кызылкый айылында, Арлинная айылында Амельченко атындагы 150 орунду мектептин курулушу баштады. Aksu rayonunun özünde Aksu aylında Teplaklüçünka'da 120 orundu baldar müzikalık mektebi salınıp çatat. Жаңы билим уясына муктаж болуп келген дагы бир аймак Түп районунун 9 булак айылы. Азыр мында 275 орундо заманбап мектеп салынууда. Буга чейин балдар балабакча үлгүсүндөгү эски маратта билим алып келишкен. Тендердик баасы 134 миллиондо түшөт, ал эми сметалык баасы 142 миллион болчу. Ишке берели деген пландар менен жумуш жүрүп атат. Бүгүнкү күндө жылытуу системасы жана от казандар толугу менен бүткөрүлүп, сыноодон өткөрүлдү. Азыркы күндө отделка жумуштары жүрүп атат. Мамлекет тараптан каражат боюнча маселе жок. Белгилей кетсек, быйыл облустук капиталдык курулуш башкармалыгынын карамагында мектеп балабакчаларды салуу, таза суу системасын киргизүү өңдүү жалпы 84 объекти каралган. Учурданын 42-синде курулуш иштери жүрүүдө, билим берүү тармагына жасалып жаткан инвестиция балдардын сапаттуу билим алуусун камсыздап, өнүгүүгө шарт түзөт. Мунун баары мамлекеттин колдоосу менен ишке ашууда. Айнура Достукбекова, Нурлан Чойбеков, Алатоо 24, Ысык Көл облусу.